Assalamu alaikum, машина кеч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен. Ушул Volkswagen Golf 4 сатылууда 2002 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, бензин, коробка механика. Фаркоп бар. Дөңгөлөктөрү 4-тө тең жайкы. Көрсөтөйлү. Электро күзгүлөр жыйылышы менен кошо электропакет. Кондиционер бар. Корректировка фар. Бул тарабынан көрсөтүп болду. Орундуктары. Багажный отсек жагын көрсөтөйүн. Мындай текчеси бар. Запаска толкундуу. Казандары. Бүтүн. Моторун отсек жагы. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ичке абалын көрсөткөн аракет жасадык. Эми баасын айта кетейин. Канча болуп атат? 310 кем бар. 310 миң сом кеми бар. Алмашуу бөлүп төлөө жолдору барбы? Шашылыш да ошончо нагыз. Шашылыш бир гана нагы акчага сатылат экен, а? Тез арада сатылсы зарыл дейт, акча керек деп атат ээси. Кайсыл жакта болот? Буна. Шаарда эле болот. Ош шаарынын өзүндө экен, а? Документтер жагынан жакшыбы? Жакшы. Техникалык абал деле жакшы. Бензин куюп эле. Бензин куюп эле мени эле жүрсө эле болот дейт. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Жок болсо анда ээсинин байланыш номерлерин айта кетем мен. Биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан суроолор пайда болсо толук маалыматты ушул номерге чалып сурап билип алыңыздар. Жактырсаңыздар сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Канча? 73 менен. 0773 02 61 61 02. WhatsApp барбы? Болбосо ошол ушул номерге чала берсин да негизи, а? Телефонуң алып турасың да? Түшүнүктүү. Биздин канал аркылуу да сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Көрүүчүлөрүбүздүн арасынан сатам дегендер болсо, Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жанды кылып тартып берем. Алыса болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергенге ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.